Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге ушундай жаңы домдун алтынчы этажында жайгашкан, техпаспорту бар, сатылуучу эки бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Этажы ходовой, алтынчы этаж, и техпаспорт дагы бар. Стройкомпания Golden House, домдун аталышы Миллениум турак жайы. Домдун алдын дагы бир көргөзүп коеюн. Караңыздар, чоң, өзүнчө эле бир площадка, өтө кеңири да дворучу. Сатылыш квартирасы ушул блокто, алтынчы этажда. Келүү жолун кыска түшүндүрүп коеюн. Жанагы Ноокатский подъемду билесиздер. Ноокатский подъемдон чыгып, Ак Тилек тарапка карап жүрүп келатканыңыздарда, Ак Тилекке дагы, Кирпичныйга дагы жетпей, Мамыров көчө Калинин көчө менен кесилишет. Эки көчөнүн кесилишинде ушул домду көрө аласыздар. Менимче, түшүндүрө алдым. Анан могул жакта лифт бар болгондо дагы чип менен иштейт, мындай лишний адам кире албайт. Алтынчы этаж. Мына туштагы квартира сатыкка чыгып аткан учуру. Эки бөлмөлүү, квадратурасы 90,5, мындай сонун да. Кирсеңиздер, мына бул жагы кухня, зал, спальный, санузелдер отдельно. 90,5 квадрат метр, туугандар. Техпаспорту бар, суу, свет, газ, отопление баардыгы иштейт. Могул жак болсо кухня. Жеңелерибиздин офисинен баштай беребиз эми, кабыл этпеңиздер. Мына газ бар. Анан могул жактан двор тарап көрүнөт. Көрдүңүздөрбү видти? Сонун да. Ушундай домдо квартира алып жашаган кандай жакшы. Баарыңыздарга ушундай жакшы квартиралар насип эткен болсун. Жакшы ниет жарым ырыс деп коет. Өзүңө каалаган жакшылыкты бирөөгө каала дейт. Бул зал, конок бөлмө. Бул жактан деле ошо двор тарап көрүнөт. Көрдүңүздөрбү? И мына жака жүрүп келебиз, жүрүңүздөр. Бул жак спальный, ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Жакшы жери, мына бул жакты ачсаңыздар, Мамыров көчө, Ноокатский подъем тараптар көрүнөт да. Мэрияда жанагы мощный флаг орнотулду го, мына ушул флаг дагы көрүнүп турат площадьтагычы. Жакшы. Так, бул спальня болду. Эми жүрүңүздөр, чыгайлы бул жактан. Эми санузелдерин көргөзөйлү. Бул жак ажаткана, туалет, и бул жак душ, санузел. Чоң экен ичи душтуку. Квадрат метри 90,5. Жана айтып өттүм, 10 000, 15 000 долларга чейинки машинаңыздар болсо, берип, үстүнө акча кошуп, квартираны алсаңыздар дагы болот. Ал жагын ээси менен сүйлөшөсүздөр. Ээсинин номерин экранга жазып койдум. Ар бир квадрат метри, туугандар, 830 доллардан бааланды. Өтө сонун баа. Азыр котлованда ошондой баа берип атат, ошондой баада берип атат. А бул жерде даяр квартира и техпаспорту дагы бар. 830 доллар деп тура бербейт ээси, түшүрүп берет. Ээсинин номерин экранга жазып койдум, өзү менен сүйлөшүңүздөр, аракетти кылыңыздар, туугандар.